Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер. Соляристер, караңдар. Солярис, Kia Rio, Kia Rio. Бул выкуп эмес. Бул наличкага сатылат, туугандар. Лицензия бар, страховка бар. Страховканы азыр чыгарып берем дейт. Если кааласаңар. Кааласаңар, переоформление кылып алып кете бересиңер. Кааласаңар, ушунда тура берет, ушул хозяин менен иштеше бересиңер. Баалары дагы өтө жакшы. Мисалы, 2021 жылкы 1.6 автомат 1 070 000. 1 070 000. Бул соода, базар. Первомайга келсеңиздер, микрорайон Первомайда ушул жерде базар. Мына 2021 жылкы 1.6 автомат 1 070 000. Ушулдан мына экинчиси дагы ушундай, туугандар. 1 070 000. Мындан айтып кетсек, могу 2021 жылкы, но 1.4 990 000. 1.4 менен 1.6нын разницалары болот. Өзүңүздөр билип коюңуздар. Бак. Туугандар, ошондо ички абалын дагы мен сиздерге көрсөтүп кетейин, э? Туугандар, мисалы, мына 21дин ички абалы мына сонун. Кондиционер бар, штатный магнитофону бар, 200 миң пробег, мындай жаңы чехолдорду салып коюптур ичинечи. Туугандар, мына ички абалы дагы эвоковрик бар. Ички абалы дагы өтө жакшы, туугандар. Ички абалдары дагы өтө жакшы. Мына кузовдары деле как сонун. Келип тандап ала бересиздер, туугандар. Мына бул дагы 1.6 автомат. Мына. Кондиционер бар. Бул 260 миң. Машина жүрүп турат. Жүрүп турат. Эми мотор жагы, коробка жагы бүт баары жакшы дейт. Келип өзүңүздөр текшересиздер, туугандар. Мына Kia Rio. Булар 1.4төн, туугандар, 1.4. Мына билесиздер, мына ички абалдарын көрсөтүп коеюн. О, монун комплектациясы жакшы экен, туугандар. 1.4 штатный магнитофон бар, кондиционер бар, подогрев руль бар, подогрев сиденьялар бар. Ушундай, туугандар, мына. Бүт бардык ички абалдары дагы өтө сонун. Мына таптаза. Бүт бардыгын айтып коеюн. Мына ички абалдарын дагы көрсөтүп коелу. 1.4, туугандар. 300 миң пробегте. Мына, туугандар, ички абалдары дагы өтө жакшы. Бул 790 миң деген машина ушул. Бул газ. Мына, туугандар, газ. Газды билесиздер, бул экономичный. Только ушул газ, э? Бул газдан 5 6 да бар. 1.4төн 790 миң деген ушул газдан 5-6 штук бар дейт. Мындайча айтканда, выборго өтө көп экен, туугандар. Распродажа дейт, келип алыңыздар, арзандатуулар болот, базар бул дейт. Пулуңуздарга жараша дейт. Канча пулуңуз болсо, ошого выбор машинелерди таап беребиз дейт. Бул, туугандарчы. Ошон үчүн, туугандар, келиңиздер, көрүңүздөр, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, соодалашып, текшерип, көрүп ала бериңиздер. Ассаламу алейкум. Жакшы вариант койду. Кааласаңыздар, страховкасын жасап берем, лицензиялары бар дейт. Ошол кааласаңыздар, өткөзүп алабыз дейт. Алыңыздар дейт. Ассаламу алейкум.